Нарындан жазган саламгат Жалал Абаддык бир туугандарыбызга. Жыттасаң жырга бабасын, жылуулук жанга табасың. Кызыккан болбой дүйнөңдү, кыдырсаң шаардын арасын. Ичине баарын батырган издегенди табасың. Кучагын элге кең ачат кулпурган Жалал Абадым. Тоолордон кылган катмарың, тогуз торо чаткалың, сактаган сан миң тарыхың, саймалуу таш таштарың, тонналап алтын чыгарган терек сай менен макмалың, Алланын жаап мээрими, ачыла берсин асманың. Баатырлар чыккан мен деген, асылдар чыккан эл деген, айтылуу сары челектей ажарын ачкан көл деген, байырлап отурукташып баргандар сенден келбеген, жергеси кандай аксынын жеңи жок акын жер деген. Толгонсок акыл жетебе, Торгойдун чыккан нечене, ак таңдай Кыргол, Эшмамбет акындар өткөн кечээге. Айтпасак деле белгилүү ал жердин кандай экени, ток этер жерин айтканда Токтогул өнөр мекени. Базар Коргон Сузактай, баянын айтсаң узактай, Ала Бука Ноокенин жайылып турган кучактай. Береке ушул жерде бар, берешен пейил сенде бар, ыймандуу ар бир адамдын оозунан түшпөс келме бар. Эс алам десең, чер жазып ойлонбой ушул жерге бар. Чырайлуу жерим турганда чет элгең айтчы, эмне бар? Ойлордун айттым учкайын, оболоп дагы учпайын. Асылым Жалал Абадтын абасын кере жыттайын, жууркандай көрүп чөптөрүн, жазданып ташын уктайын. Миң айткан менен сөз жетпейт, бир жолу көрүп чыкмайын.